Мен болсо меникилерди таппай жүрөм, ары этирлеп кетип баратам. Эл көп. Абу Даби шаарында мечиттен чыгып, асманда самолеттердин трюктарын көрүп, кичине тартып калганча меникилер алыстап кетиптир. Азыр табам, кудай буюрса. Биякта болсо, кудай бетин салбасын, 40 градустан ашык ысык, күн жерге түшүп атат. Ошол. Ошону менен мындай трюктарды көрүп, самолеттордун асманга учуп аткандарын көрүп таң калышты да. Жума күндөрү ушундай шоу көргөзөт экен асманда.